Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар күн сайын 5+1'de. Саясат. Коом. Экономика. Дүйнө жаңылыктары. Маданият. Күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00'de 60 мүнөт түз эфирде. Кутмандаңыз менен урматтуу телекөрүүчү жана радио угарман, сиз Марал телеканалында жана радиосунда 5+1 программасын көрүп тыңдай баштадыңыз. Аты жөнүм Түмөнбай Абдинаби уулу. Кечээ 31 майда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кумтөрүшүнө байланыштуу бир катар саясатчыны суракка чакырып, анын айрымдарын 2 айга тагыраагы Жогорку Кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаров 2 айга камалгандыгы маалым болду. Ал эми экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов жана Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Пирматов жана Талантбек Узакбаевдардын дагы 2 суткага же болбосо 48 саатка камалгандыгы маалым болду. Мындай аракеттер жүрөрүн буга чейин дагы Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев дагы кыйытып четин чыгарган болчу. Негизи кумтөрүшүнө байланыштуу саясатчылардын камалышы, мындан кийинки процесстер жана азыркы учурда сөз болуп жаткан саясатчылардын бир жазага тартылып жаткандыгы же болбосо суракка алынып жаткандыгы канчалык жүйөлүү, бул иш кандай жүрүш керек эле, ушул туурасында биз саясатчы Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев мырза менен маек курабыз. Өмүрбек Чекешевич, студиябызга кош келиңиз. Саламатсыз. Мени менен кошо сиз менен 4 менин кесиптешим маек курат. Тааныштырып өтөйүн: Бахар Хакимова, Орозгүл Арстанова, Айпери Жумабай кызы жана Айдина Маматисаева. Бир суроого 2-3 мүнөттө жооп берсеңиз жакшы болот, себеби биздин дагы сизден сурай турган суроолорубуз көп. Эгерде сиз даярмы деген болсоңуз, биз баштайлы. Келиңиз анда, Бахар. Ушул жорда кесиптешим айтып кетти, саясатчылардын кармалышы боюнча бул түнкү убакытта башкаруу чарасы аныкталып чечим чыгарылды да көпчүлүгү боюнча. Анан бул кумтөргө байланыштуу буга чейин УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев айтып кеткен, бир топ чоң-чоң чиновниктер кармалат депчи. Сиздин оюңузда бул ушул эмнеден кабар берет? Анан бул кишилердин ушул кумтөр менен байланышы кайсы жер, кандай байланышат, кандай ойлоп турасыз, бул кандай чечимилесек болот ушул акыркы камоолорду? Кумтөр алтын кени боюнча 2003 жылкы келишим Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы келген коррупциялык талап тоночулук келишим деп ар кандай чакырылыштагы Жогорку Кеңеш 5 жолу чечим кабыл алынган. 2013-2015 жылкы иштеген Жогорку Кеңеште бул жөнүндө 2 жолу чечим кабыл алынган. Бардык чечимдерде ошол келишимдерди жол берген, ошол келишимдерди түзгөн, кол койгон чиновниктер жазасын алыш керек деп Жогорку Кеңеш талап кылган. Минимум 5 жолу. 2003 жылкы келишимге кол койгон 10 чиновниктин үстүнөн иш козголуп, алар камалмак болушат. Ошол кездеги 2003 жылы юстиция министри болуп турган Курманбек Осмонов 6 айга качып кетип 2004 жылы кайтып келет. Ал ошол кол койгондордун, Курманбек Осмонов ошол кол койгон даярдагандардын эң негизгиси болгонда Танаевден кийинки эле. Эмне себептен? Анткени бизде ар кандай кылмыш 10 жылдан кийин эскирет, 10 жылдан кийин адамдар ал мурун жасаган кылмышына жооп бербейт деп орусча срок давности деп коет, норма бар эле. 2013 жылы 31 декабрда ошол 2003 жылкы кылмыш 10 жыл толуп ал кыскарды. Бирок мен мыйзам өзгөртүү киргизип мамлекеттик чиновниктерге кылмышы кечирилбейт, эскирбейт, ал түбөлүктүү срок давности жок деп чечим кабылдырткан 2013 жылы. Бирок ошол кездеги бийлик ал мыйзам орусча айтканда обратной силы не имеет деп
al мыйзамды артка пайдаланбай койду. Жок, мыйзам бир аз кечик 14-жылы кабыл алынган экен. Эле 13-жылы жаз үстүндө жок, ошол жылдар кабыл алынган талаш болуп атканда. Аны ал мыйзам артка күчкө эмес деп отказ берип койгонбуз. Кийинчерээк ошол мыйзамдын, ошол дискуссиянын шаары менен Атамбаев 2016-жылы конституцияга өзгөртүү киргизип атканда, конституцияда дагы бир ал киргизип аткан өзгөртүүлөрдөн жана андай элге жагымдуу нерселер болуш керек да, популисттик. Ал ошол экоцид бул чоң кылмыш. Ал кечирилбейт. Ушинтип жазганда, ал кечирилбейт, срок давности болбойт деп ушуну конституцияда бекендеп салган. Эми кумтөрдү андай айландырсаң, мындай айландырсаң деле экоцидке келип атат да. Ошол кечирилбейт деп туруп, баарын мисалы ошол конституциядагы норма менен соттоп жиберсең болот эле. Бирок быйыл 21-жылы апрелде болгон референдум жаңы конституцияга кабыл алдык. Анда экоцид бул оор кылмыш, ал түбөлүк кечирилбейт деген жобо дагы түшүп калыптыр. Бул бүгүнкү камалгандарга өзүн активдүү коргонууга, эффективдүү колдонгонго шарт түзө турган жагдай. Программаны улантабыз. Келиңиз анда Орозгүл, сиздин сурооңузга келели. Ушул кечээ кармалган депутат Асылбек Жээнбековдун адвокаты айтты, тергөө тобу бир гана ушул Садыр Жапаров 2012-жылы ушул кумтөр боюнча көтөргөн маселени депутаттар колдобой койгон деген жүйө келтиришти деп. Ушундай эле пикирди ушул боюнча гана кылмыш иши козголду деп. Анан ушундай эле пикирди депутат Дастан Бекешев дагы социалдык тармактагы баракчасына жазды. Ал Садыр Жапаров көтөргөн демилге кандай эле 2012-жылдагы Садыр Жапаров демилге эле бирок кабыл алынбай калган. Биринчиден кече кармалган мурунку жана азыркы чиновниктердин кандай негизде кармалгандары мага белгисиз. Жаңылышпасам адвокаттарга деле белгисиз экен. Алар деле божомолдоп айтып отурат. Мен жогорку кеңештин 5 токтомун айттым. Тиешелүү адамдар тигил же бул дарашада жооп бериш керек деген. Анан эми үй камагында кармап деле аларды тергесе болмок. Бирок тергөө адилеттүү болот, күнөөсү жок болсо алар түрмөдөн чыгат деп мен ишенгим келет. Айбери. Ушул Кыргызстан саясатында белгилүү ысымдардын бири ошол Бабанов бар. Анын камалышы дагы бул кумтөргө байланыштуу экени айтылып атат. Анын кандай тиешеси болушу мүмкүн? Анан бул иш боюнча дагы башка кайсы саясатчылар камалышы мүмкүн? Буга чейин ушул Акаевдин, Атамбаевдин тиешеси бар экени дагы айтылып келген. Мен жана айттым, срок давности деген түшүнүк бар. Тилекке каршы мамлекеттик чиновниктерге срок давности болбош керек деген жобону мен 14-жыл, 13-жыл, 14-жылдар өткөрдүм дедим. Ал ошо 14-жылкыдан берки кылмыштарга тиешелүү болуп алар узарат. Анан мурункусу 2009, 2003 эскирип кетти деген сылтоо деп коелу. Эми ушунда мыйзамда ошондой бар экен. Аларды жоопко тартууга мүмкүн болбойт. Ошондуктан мен бүгүнкү камоолордун баары 2013-тен берки жасалды деген иш аракеттер боюнча болуп жатса керек деп ойлойм. 2013-тен кийин орчундуу кандай өзгөрүүлөр болду кумтөрдүн негизинде? Же көп иш 2013-кө чейин болгон? Жок. 2012-жыл болсо деле 10 жыл өтө элек да, азыр 21-жылда ошол 2011-ден берки окуялар болсо керек деп мен божомолдойм. Айдина. Сиз депутат болуп турган кезде кумтөр маселеси көтөрүлүп, бирок кумтөрдүн пайдасына чечилчү. Чындыгында кумтөрдүн түшкөн пайдасы мындай кимдер бөлүшчү кумтөрдөн түшкөн пайданы? Анан ушундай чечим кабыл алууда парламентке саясий кысым басымдар болгон беле? Мен айттым го, парламент 5 жолу бул келишим каракчылык келишим, жокко чыгарыш керек.
Кыргызстандын пайдасына кайда каралыш керек деп чечим кабыл алынган. Бирок анан ошого ишке келгенде эле, тиги ишке келгенде эле биринчи ким чыгат? Менин аттарын айтпай эле коёюн, ушу өзгөчөм орус тилдүү эбреки сайт, гезит, телекомпаниялар, кыргызча гезиттер деле. Алардын ичинен мамлекеттик телерадио компания, КТР, ЛТР деле. Тоо ишкерлеринин профсоюзу Тажибаев деген бирөө бар. Бизди коркутчу эле азыр тескери сүйлөп Жапаровду колдоп жүрөт. Ошолордун баары кокуй кумтор жаап калат улутташтырса. Кыргызстанда катастрофа болот. Ким аны улутташтырабыз деп аткандар булар эл душманы деп элди кумтордо иштегендерди каршы тукуруп анан элге жаман көргөзүмдай аракет болот эле. Албетте бийлик туккан депутаттар менен алардын кураторлары болот, ар бир депутатка байланган сүйлөшүп ал чечимди мындай кабыл алдыртпай өткөрбөй коет эле жогорку кеңештен. Ал бар. Сиз айткандай 2013-2014 сиздин ушул трибунада туруп сүйлөгөнүңүз бар. Үчүнчү окууга келгенде силер деп салыштырып атын бербей койгон тейитке салыштырган жайыңыз бар да. Демек бул учурда депутаттардын гана ушундай аракети болгонбу же аларды жогору жактан сиз айткандай балким номер биринчи дейбизби, куратор дейбизби ошону көрсөтмөсү. Эми мен кыскача кумтор боюнча өзүмдүн көз карашымдан эмне иш кылганды айтсам ошого жараша суроолорго жооп беребиз. Айлана чөйрөнү калдыктар менен булгагандыгы үчүн атайын тарифтер бар. Мен азыр эсимде жок. Ал бизде бир тоннасын 60 тыйын экен. Ишкана мусорлорун алып чыгып бир жерге төгөт го, курулуш жасап атканда. Ошонун тоннасын 60 тыйын экен. Анан водоохранная зона деген болот. Ошол суу пайда болгон, суу акканга жакын зоналарга төккөндүгү үчүн 1 сом 20 тыйын ушундай. Казакстан менен Россияда 60 доллар экен. 60 доллар. А бизде мөңгүнүн жанын эмес, мөңгүнүн үстүнө да төгүп атат. Жана 60 тыйын. Айтым, келгиле ушуну Казакстандагыдай кылып тиги 60 доллар кылайлы. Россиядагыдай кылып 60 доллар кылайлы. Өкмөт макул болбойт. Анан жок дегенде 200 сом 5 доллар кылайлык. Ошондо жылына булар 100 миллион доллардан кем эмес бизге кошумча төлөп турат экен. 10 жылда 1 миллиард акча берет экен. Бекер мөңгүнү булгап атканга ушундай жасабайлыкпы деп ошол тарифти көтөрүш боюнча мыйзам долбоорун киргиздим. Бирок тилекке каршы ал колдо таппады. Анан Нана Тажибаев баш болуп эгерде улутташтырсаңар кумтөрдү токтотобуз. Ошол 4000 адам жогорку кеңештин алдына барат, жогорку кеңештин депутаттары алардын үй бүлөсүн багып берсин деп шантаж кылып аны кыргыз телерадио компаниялары колдоп чыгып аткан учурда мен саботаж деген статья киргизгем. Ушундай мамлекет үчүн, мамлекеттин экономикасы үчүн маанилүү салмакка ээ болгон ишкананы мындай токтотом деген жетекчилери болсо алар кылмыш жообуна тартылат деп. Ошол эки окуудан өтүп келип үчүнчүсүндө мындай өтпөй калды. Анткени токтотуп коебуз дегендерди жазалап керек болсо Кыргызстандан чыгарбай ошол иштетиш керек деген идея көтөрүлгөндө анан улутташтырыш үчүн анационализация деген жалпы мыйзам, рамочный деп коет, жалпы мыйзам кабыл алыныш керек. Анан ошонун негизинде анан конкреттүү ишкананы улутташтыруу боюнча мыйзам кабыл алыныш керек. Биз ата мекен фракциясы ошол мен ошол эки мыйзамды 13 жылы жазып киргиздик. Ошону өткөрүш үчүн күрөштүк. Тилекке каршы өкмөт тең өткөн жок. Суу кодексине, суу жөнүндө мыйзамга Сентеранын өтүнүчү менен ошол кезде 14 жылы бийлик өзгөртүү киргизип мөңгүнү бекер эле талкалай берсе болот, мөңгүгө бекер эле откот таштай берсе болот деген мыйзам долбоорун өткөрөбүз деген.
2014, 2015, 2016 биз каршы болуп жүрүп, депутаттар бизди колдоп өтпөй жүрдү. Эми бир сүйлөгөн бирөө болуш керек да. Он чыкпай турсаң закон өтүп кете берет. Биз өткөрбөй жүрдүк. 17-нчи жылы мен камалдым күзүндө ал мыйзамды өткөрүп, кунтөргө центрге жылына 300 миллион доллардык белек беришти. Алар 300 миллион доллар экономдоп калды жана талкалагандын пайдасынанчы жылына 300 миллион доллардан. Биз ошону тиги аларга такалатпайлык деген ниетибиз бар эле. Мен мына мен көрүүчүлөргө бир айтып койгум келет да. Кантип улутташтырат элек? Мен жанымда азыр улутташтыруу боюнча мыйзамдын текси бар да. Кантип акчабыз жок болсо 3 миллиард доллар төлөш керек деп айтып жүрүшөт да. Андай эмес. Сентере Голд. Сентере Алтын деген ишкана бул башка. Кумтор Голд деген ишкана бул башка. Кумтор Голд бул биздин Кыргызстан территориясында турат комбинат бар. Ошол Сентеренин бир бөлүгү. Биз Сентерени приватташтырайлык дегенибиз жок. Биз өзүбүздүн жерде турган, өзүбүздүн табиятыбызды булгап аткан, өзүбүздүкү болгон мурун ишкананы өзүбүзгө алып коелук деп айтып атабыз да. Ак мөңгүлүү асказ болор талаалар элибиздин жаны менен барабар, сансыз кылым ала тосун мекендеп сактап келди биздин ата бабалар деп туруп эле биз ошону башка колго берип жибердик. Эми мен кайсыл мыйзамдар боюнча улутташтырып алса болот? Мен ошол жогорку кеңеште сүйлөгөн сөздөрүм азыр интернеттен да таап көрсөңүз болот да, кыскача. Урматтуу көрүүчүлөр, мамлекеттин эксклюзивдик монополдук бир укугу бар. Ал элдин кызыкчылыгы үчүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн өлкөнүн территориясындагы орусча айтканда любой ишкананы любой менчикте тартып алып кое турган ушундай зордук өкүмдүк укугу бар да. Ошон үчүн мамлекет деп коет. Мамлекет бул насилие, бул зордук. Любой нерсесин тартып алып коет. Мына ошо укугу бүткүл дүйнөлүк улуттар уюму тарабынан кабыл алынган резолюцияларды белгиленген. 1952 жылы 21 декабрда номер 626 табигый ресурстарын жана байлыктын эркин эксплуатациялоонун укугу жөнүндө БНын башкы ассамблеясынын резолюциясы бар. 61 жылы 14 декабрдагы табигый ресурстардын үстүнөн тартып алык эгемендүүлүк бул мамлекеттин укугу жөнүндө болуп атат. Ассамблеянын дагы резолюциясы бар. 1973 жылы 17 декабрда табигый ресурстардын үстүнөн туруктуу эгемендүүлүк жөнүндө БНын башкы ассамблеясынын дагы резолюциясы бар. 1974 1 майда да ошондой эле жаңы экономикалык тартип жөнүндө декларация чыккан. Ошол эле жылдын 12 декабрында мамлекеттердин экономикалык укуктарынын жана милдеттердин хартиясы жөнүндө мыйзамдар бар да. Мен бир резолюциядан үзүндү келтирип окуп коеюн. 61 жылкы табигый ресурстардын үстүнөн тартып алык эгемендүүлүк жөнүндө резолюцияда мындай деп турат. Табигый ресурстардын үстүнөн тартып алык эгемендүүлүккө болгон элдердин жана улуттардын укугу тиешелүү мамлекеттин өнүгүшүнүн жана калкынын жыргалчылыгынын кызыкчылыгында ишке ашырылыш керек. Улутташтыруу, экспроприация, реквизиция жарандардын да чет өлкөлөрдүн да жеке жана тийиштүү кызыкчылыктарына караганда маанилүүрөөк деп таанылган коомдук пайданын, коопсуздуктун жана улуттун кызыкчылыктардын түшүнүктөрүнө жана себептерине негизделиш керек. Бүт өнүгүп келе жаткан өлкөлөр, араб өлкөлөрү, Латин Америка өлкөлөрү баары ушул Суэц каналын, Ирак өзүнүн Англияга тиешелүү болгон нефти компанияларын 50-60 жылдары улутташтырып өзүнө тартып алышкан. Бул ошол кезде дүйнөлүк уюм мамлекеттин ошондой укугу бар, элдин кызыкчылыгы үчүн, коопсуздугу үчүн, табияттын коопсуздугу, тазалыгы үчүн жеке менчикти чет элдики болсо деле тартып алган укугу бар деп ушул жерде жазылып турат. Бирок бир гана эмеси бар,
тартып алгандан кийин ошонун баасын бычып төлөп бериш керек деген. Мына ушул жерден биз национализация кылабыз десек эле биздин оппоненттер сентябрь 3 миллиард турат, 3 миллиардды кайдан табабыз деп эле ушул кыйкыра берет. Андай эмес. Кумтөр Gold Company'nin 12-nji жылкы бухгалтердик отчётунун балансында 615 миллион доллар баасы бар деп 600 миллион доллар жазылып турат. Анын жарымынан көбү биздики, биз калган 3-тен 1ине гана 200-300 миллион долларын гана төлөп беришибиз керек. Анан ошол эмелерде теги эл аралык практикада мындай жазылган да. Кумтөрдү азырдаган мен айлык дейм, алышыбыз керек. Национализация кылып. Жөн эле алып алсаң эл аралык сотторда биз утулабыз. Жөн эле азыр келип эле отуруп алдык да. Отуруп алдык. Убактылуу. Убактылуу дедик. Биз алганыбыз жок, биз убактылуу отурабыз дедик. А биз менчиктештер өзүбүз калышыбыз керек. Пайданы өзүбүз пайдаланышыбыз керек. Биз аны улутташтырышыбыз керек. Ал үчүн мен жана айткан эки законду тез аранын ичинде кабыл алышыбыз керек. 600 миллиондун бир бөлүгүн, мисалы 300 миллиондун 200-300 деген эсептеп көрөбүз. Төлөп беребиз деп айтышыбыз керек. Бирок бүгүн бербейбиз. Ушундай жазылганда төлөөнүн өлчөмүн жолун эмне менен беребиз? Акча менен беребизби же материалдык баалуулуктар менен беребизби? Графигин өлкө өзү аныктайт деген. Биз айтабыз 10 жыл бөлүп-бөлүп беребиз. Жылына 30 миллиондон аласың. Бирок берерден мурун эсептешип алайлы. Силер Кыргызстанга 3 миллиард доллар экологиясына зыян келтирип жатасыңар. Ошол зыянды төлөгүлө анан кийин беребиз. Деп зыяндын эсебинен кечтирип займыз отчет дегенде кечтирип жиберсе дагы болот. Иракта так ушул, Иранда так ошондой. Ошондой кылышкан. Ошондо алар биз бекер алабыз, сентябрда бизге дагы карыз болуп калат. Улутташтуу темасын дагы кеңири токтолобуз келиңиз анда Бахар. Ушул эле суроону улай да. Мисалы азыр биз ушул убактылуу башкарууну өзүбүзгө алдык. Мисалы тышкы башкаруучу болуп теңиз бөлтүрүк келди. Анан кайра баягы жердин астынан алтын казууну жердин астынан казабыз деп кайра ушуну көтөрүп атышат. Бул канчалык мүмкүн? Анан ушул бийликтин азыркы кылып аткандары бул улутташтырууга бараткан бир жол десек болобу? Бул улутташтырууга бараткан бир жол. Азыр убактылуу тышкы башкаруу менен кирип анын секретин билип атабыз да. Канча болот? Өзү иштетип кете алабызбы? Кайерлерде эмнелер катылган? Баарын билгенден кийин улутташтыруу жөнүндө маселени көтөрүш керек. Улутташтыруу гана Кумтөрдү эл аралык аренада бизге мыйзамдаштырып бере алат. Мен айткан эл аралык документтерде ал көргөзүлгөн. Тартып алып койсоң болот, бирок акчасын төлөп бер деп. Эсептешип туруп белгилүү бир убакта төлөп беребиз деп чечим чыгарышыбыз керек. Аны карызды алар карыз болсо биз ошол карыздын эсебинен алып коюшубуз керек. Улутташтыруудан башка жол жок. Ата мекен партиясы, ошонун ичинде мен бүгүнкү бийликтин, Садыр Жапаровдун, өкмөттүн, жогорку кеңештин Кумтөрдү көзөмөлгө, өзүбүзгө көзөмөлгө алып аракетин колдойм. Бул башталышы. Бирок бул национализация менен бүтүш керек. Мен бир 14-нчү жылы айткам, эки эле жол бар деп. Или национализация, или капитуляция. Капитуляция алардын шартына багынып беребиз деп. Муну Акылбек Жапаров дагы да жөнөкөйлөштүрүп айтты. Кавказская пленницада Сахов деген болгон, Нинаны урдап кеткенчи. Анан урдап алып келип камап, анан кыз жаңгал салып атса, анан айтат да, менде эки эле жол бар. Или в ЗАГС, или в прокуратура дегендей. Бизде башка жол жок. Только национализация. Түшүнүктүү. Оразгүл. Ошол сиз улутташтырышыбыз керек дедиңиз, бирок азыр элде биз Кумтөрдү өзүбүздүкү алдык деген түшүнүк пайда болду. Мындайча айтканда эл ошондой нерсени күтүп атат, бизге мындай акча өз эле түшүп баштайт дегендей. Бирок иш жүзүндө дагы толтура процесстер бар. Негизи эле ошол Кыргызстан соттон уткан күндө деле, сиз айткандай улутташтырган күндө деле мындай доо коюлган акчаларды өндүрүү дагы канчага созулушу мүмкүн? Мисалы бир жыл убакыт керекпи, канча, 6 айбы, кандай? Мындай бир жагдай бар. Мен аны айтсам Кыргызстандын сырын ачып койгон болбойм, аны эми баары эле билет. 14-жылы, 13-жылы биз улутташтырыш керек. Ал үчүн
Kumtördün moyunda karızdı iliş gerek. Anan karızdı töle albadın biz ulutlaştırdık. Oşol karız nesevinin işkana biz göğütte de vayçı gerek de. Açı gaykın ile aytkan bizde, jaşırba ile aytkan bizde. Anı çilemine kılış gerek degen biz. Anı sen möngünü talqalağın kukuğun jok, jerdin aldan kaz dep zıstav etetebiz. Al jerdin aldından kazbayım dep baştartkan da biz anı alıp koyunca şart bolu ot. Anken al doğordu buzu otat da. 2009 yılkı gelişimde buzu otasın dep anı tartu alıp koyunca da negiz bolu ot dep aytkan biz. Birok 12 yıldan başta bir hükümet. Anı jerdin aldına gir dep zor doğundun orduna möngünün talqalağı bergenge ruksat berip koygon. Эми мына бүгүн биз ошол мөңгүнү талкалаганын үчүндө алардын мойнуна миллиарддаган доллар чыгымды илип атабыз. Ушуну биз 17 жылга чейин илишибиз керек эле да. 17 жылга чейин. А бүгүнчү? Бүгүн бул жерде илгенибиздин мыйзамдуулугуна биз эми өзүбүз мыйзамдуу деп айтып атабыз. Эл аралык сот анын мыйзамдуулугуна шек санайт. Анткени 17 жылы сентябрда бүгүнкү жогорку кеңеш, бүгүнкү баатыр болуп аткан депутаттар дээрлик бир ооздон 20-сынан башкасы суу жана суу кодексине мөңгүнү кумтөр центрге кол талкалай берсе болот, иштей берсе болот деген уруксат берип койгон. Бул уруксат угуңуздар кылмыш амнистиясын берет. 2017 жылга чейин мөңгүнү талкалаганга уруксат берген чиновниктерди биз камай албайбыз. Анткени ал мыйзамдашылып коюлду. Алар айтат, мына адвокаттар айтат, мына мыйзам менен уруксат берип койгонсуңар деп. Андай мыйзамдар обратный силы имеет. Так? Биз экономикалык амнистия берип койдук. Кумтөрдөн эми ошол кетирген зыянды төлөп бергиле деп айтсак, алар айтат, силер кечип койгонсуңар дейт. Кечип койгонсуңар дейт. Законду көргөзөт. Закондон башка Садыр жок, Сапар Исаков кол койгон келишимди көргөзөт. Келишимде жазылып турат. Кыргызстан Сентера ушул кезге чейинки келтирген зыяндарынан биз баш тартабыз. Доолабайбыз. Бир. Экинчиси, мындан кийин да зыян келтирет. Ал зыяндарды дагы доолабайбыз. Аны дагы кечип койдук деп келешиктик боло турган кылмыштардын дагы баары ошол мыйзам, ошол келишим менен кечип койгонбуз. Бирок бүгүн биздин өкмөт Акылбек Жапаров айтып атат. Эми ал биз мындай тиги ошол жерде иштегенге уруксат бергенбиз, бирок булгаган уруксат бербейбиз деп айтып атат да. Эми бул биздин бүгүн каалаганыбыз. А эл аралык сот бул эки чечимди кандай кабыл алат? Кандай трактовать этет? Бул белгисиз биз үчүн да. Ошол 17 жылкы келишим менен мыйзам Кыргызстандын абалын Кумтөрдү чатагындагы абалын өтө начарлатып салган. Ким ошол мыйзамга добуш берген болсо ушул зыянды так ошолор алып келди. Жана бир чиновниктер албетте эми депутатты добуш берген үчүн камай алышпайт. Бирок ошол добуш бергендерди камалбаса дагы жүзүн элге көргөзүп айтып коюш керек. Билбесе бир жөн эле эсептеп жана өзүң айтканда алдына чыгып сайрап койгула моундай деп айтып турсак болбостон ошондой мыйзамды алып Сентерага ыңгайлуу шарттарды түзүп берди. Эми бүгүнкү өкмөт алдында кырдаалдан кандай чыгат татаал, бирок чыкса болот. Мен ишенем, биз улутташтырып алсак төлөп кутулуп бүгүнкүдөн алда канча көп пайданы Кыргызстанга алып турабыз. Могу 3 айдын ичинде биз көрөбүз. Бөлтүрүков жетектеп атат да. Кыргыздар өзү анан алиштетип кете алабы, кете албайбы? Эгер иштетип кете ала турган болсо баары эле ушул законду колуна карматып мындан кийин биздики 1 грамм алтынды албайсыңар деп жарыя кылышыбыз керек. Анан ушул учурда мисалы сөз боло атпайбы? Өзүңүз дагы четин айттыңыз, жок дегенде эл алардын атын билиш керек деп.
Ала Куштун атынан атай турган болсок, бул жерде кимдер же кайсы кызматтагылар сап башында туруш керек? Балким президенттер. Анан ошол эле улай, мисалы, сиздер көтөргөн мыйзамдарды колдой койгон депутаттардын дагы кандай кызыкчылыгы болушу мүмкүн? Айрым эми бейрасмий маалыматтарда Центерра же ушул жактын кызыкчылыгын коргогон кишилер депутаттар менен бир каржылык жактан дагы жеңчине сүйлөшкөн деген божомолдор бар. Эми болушу мүмкүн, бирок депутаттар көбү бийлик менен мамилесин бузгусу келбей эле бекер эле колдоп берип коет да. Мамилесин бузгусу келбейт. Анткени анын бизнеси жүрүп атат. Анткени ал туугандарын кызматка коюп атат. Ал кезде икрамды тиги апа кылгысы келбейт эле. Кийин дагы бирөөнү апа жоктой албай эле мындай колдоп корккон, кээ бирлер камап койбосун деп коркот. Эми мотиви ар кандай. Анан менин оюмча жөн акчасы жок бекер деле колдогонго даяр депутаттар көп болгон да. Аларды эми эл билиш керек. Суроо кандай болду? Кимдер? Сиз айтып аткандай эл билиш керек болгон ысымдар кимдер? Мен азыр так айтпайм, бирок мындай биринчи суу кодексин демилгелеп жогорку кеңешке киргизген өкмөт. Исаковдун өкмөтү. Ошол кезде ошол болгон. Андан мурункулары да киргизип жүргөн, бирок Исаков аягына чыгарды да. Зилалиев коштоп жүрдү. Кимдер ошол мыйзамды киргизди? Кимдер жогорку кеңешке барып коргоду? Президенттин аппаратынан эми тергөө жүрсө айтып берет. Президенттин аппаратынан кимдер айтканын, кимдер буйрук бергени мындай айтылат да. Ошол тараптарга мындай баа берилиш керек. Анан колдогон депутаттар эми аларды конституция боюнча добуш берген үчүн камай албайсың. Бирок баары бир эл мындай билип коюш керек. Улантабыз программабызды, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио көрөрмандар, анемесе келиңиз. Орозгүл, сиздин сурооңузга келсек. Кечиресиз, Айперге келдик. Биз ушул акыркы убакта Кыргызстан кумтөр маселесин көтөргөндө негизги экологиялык маселелерди аябай көп көтөрүп, ошонун негизинде бул кумтөрдө азыр экологияга аябай зыян келип атканын айтып, ошонун негизинде ушундай иштер жүрүп атат. Анан ошол эгер Кыргызстан кумтөрдү улутташтырса, ал казуу процесстери кандай жүрөт? Экологияга зыянсыз кылып казууну кандай жолдору бар? Эгер сиз азыр жогоруда белгилеп өттүңүз, аны жердин астынан кирип казса болот деп, аны ишке ашыруу канчалык мүмкүн Кыргызстандын шартында? Мен ачык эле мындай айткым келет да. Мурун да ачык айтып жүргөм. Биз канадалыктар жердин алдына кирсин десек, ал кирбейбиз, кирсек пайда көрбөйт экен деген. Андай болсо биз улутташтырабыз десек, оппоненттер бизге суроо берет. Эгер биз алып, анан жердин алдына кирип, зыян тартып иштете албай калса, уят болобуз, жабылып калабыз деп айтып атат да. Эмне кылабыз биз? Мөңгүнү канадалыктар мына ушу 21-нчи жылга чейин талкалап келди. Мындан кийин биз аларга мөңгүнү талкалаганга уруксат бербешибиз керек. Өзүбүзгө алабыз. Улутташтырып. Өзүбүзгө алгандан кийин мен эл журтка кайрылам. Эл журт. Канадалыктар мына 20 жыл талкалады. Эми мына өзүбүзгө алдык. Жердин алдына кирсек пайда мынча азаят экен. Эгер ушундай ары өзүбүздөн канадалыктардай болуп үстүнөн талкалай берсек, пайда мына 2-3 миллиард 10 жылда акча болот экен. Ал акча боого кетет. Кесипти оорабыз, карызды утулабыз дегенде эмне кылабыз? Кыргызстанда 8000 мөңгү бар экен. Ошону ушул өкөнө бата берип коелук. Мансел өзү талкалайлык деп да. Талкаланып атат да алчы. Ачык эле айтып, бирок ошондон түшкөн 4-5 эконом болгон 4-5 миллион доллар биздин камбар атаны курганга кетет, темир жолду курганга кетет, Кытайдын карызын деп туруп да ачык айтышыбыз керек. Анан биз азыр жок, биз ушу жердин алдына киребиз, мөңгүнү талкалабайбыз десек, анда тиги пайда да көрбөй, ишкана да жабылып калса, анан айтат мына кыргыздар артык кылабыз деп тыртык кылабыз. Артык кылабыз деп тыртык кылып алды деп айтышат. Анан ушул аткарыш үчүн менин оюмча төмөнкү мыйзамдарды тез аранын ичинде кабыл алыш керек. Биринчи 17-нчи жылы кабыл алынган суу кодексине жана суу жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү жокко чыгарыш керек. Мөңгүнү талкалай берсе болот деген. 2017-де кабыл алынган. 17-нчи жылы.
birinci kezekte. İkinci, ulttaştıruu negizgi prinsipteri degen мыйзамда кабыл алыш керек. Ulttaştıruu degen эмне, аны ким жүргүзөт, кантип жүргүзөт, аны тиги мүлктү тартып алсак кантип төлөйбүз, төлөөнүн жолдорун, башкаларын аныктап сотко көрсөтмө бериш керек да. Ансыз жөн эле алып коюш кыйын. Анан ошондон кийин гана Кумтөр Gold компаниянын мүлктөрүн улутташтыруу боюнча мыйзам долбоорун киргизсе болот. Ушуларды тез аранын ичинде жасаш керек. Анан эгерде биз ошол мөңгүлөргө зыян келтирүү же болбосо мөңгүлөрдү оюу иштери улана бере турган болсо, анда центрге кайрадан бир сотко кайрылып же болбосо мына биз кылган ишти өздөрү улантып атат деп бетке кармашы мүмкүнбү? Же мүлк биздики деп кутулсак болобу? Бул биздин суверенный укугубуз. Түшүнүктүү. Эми булар 20 жыл мыйзамыбызды талкалады, андан кийин эмне кылабыз, биз аны өзүбүз билебиз да. Түшүнүктүү. Айдина. Азыр коомчулук арасында ушу кумтөр экологияны бузду, аябагындай чоң зыян келтирип жатат, кумтөрдү жаап салыш керек деген пикирлер айтылып атат. Айтсаңыз, эгерде кумтөрдү жаапсак, анда эмне болот, кандай таасирин тийгизет? Эми муну бир эле коомчулук эмес, депутаттардын да сунуштагандары болду. Ошол жылдары Алмаз Атамбаевка мен айткам. Американын базасын чыгарабыз деп калды да. Анда Алмаз 150 миллион доллар экономикага алып келип атат. А дагы кичине мындай кылсак 200 миллион алып келет. Кумтөрдө 100 миллион ошол кезде бизге кумтөрдө ушундай бизге эме берет эле. Салык, балык, башкалары болуп ушундай акча берет. Биз кумтөрдүн маселесин чечкенче базаны коюп, ошол жактан акчаны алып турбайбыз да, кумтөр менен чабыша бербейликпи? Анча мынча тиги зыян болуп калса, муну эсебинен жаап турабыз. Десек, укпай ушул америкалыктарды чыгарып жиберди. Биз 150-200 миллион доллар жылына жоготтук. Анан эми кумтөргө кириштик, аны кетирип коюп. Эки душман менен бир убакта күрөшпөш керек да. Кумтөргө киришкенде алар айтты, биз жаап коебуз, токтотуп коебуз, 3-4 миң адам жумушсуз калат. Бюджетиңер мынча албай калат дегенде мындай ойлонуп калды. Ал чын эле ошондой болсо, удурук ошондой болуп калса, аны жаба турган акча жок. Америкалыктар кетип калды, запасыбыз жок деп. Анан ал коркуп кетти да. Анан коркуп кетип артка кетти. Сиздин сурооңуз кандай болду эле? Тиги жаап сал. Анан эми бүгүн жаап салганга Жапаровдун тиги сайы жок. Абалыбыз жатат. Кумтөр берет, кумтөрдөн биз мамлекет алып аткан доходту көбөйтөйлүк деп атабыз. Аны жаап койсоң кумтөрдү, жарым жылга жетпей бүгүнкү бийлик кетет. Акча жок калса, ансыз деле абалыбыз жатат, көрүнгөндөн карыз сурап мамлекеттиги. Россиядан сурадык, Казактан сурадык, Өзбектен сурадык, Түрктөн сурадык, Кытайдан сурайбыз деп турабыз. Кытайлыктар ун жөнөттү деп кече мындай жарыялабадыбы, гуманитардык жардам келди депчи. Анан ушундай болуп турганда өзү туура зыяны бай болсок зыяны тийип атат деп жаап салсак болмок. Бирок бүгүн биз ар кайсыбыз, биз Кыргызстан ар кайсыбыз, а бүгүнкү бийлик үчүн орусча айтканда бул вопрос жизни и смерти. Айлык берилбей калса эле элдин баары көчөгө чыгат, кыргыздарчы. Пенсия берилбей калса элдин баары көчөгө чыгат. Анан кумтөр бул бир эле вызов эмес да бүгүнкү бийликке. Кумтөрдөн башка да бүгүнкү бийликтин Кыргызстандын проблемалары көп. Эми азыркы бийлик өзүнүн терминин мындай сөз менен айтсак, кустуруу саясатын жүргүзүп атат. Ушул кумтөр ишинде мамлекетке чыккынчылык кылган деген бир жүйө менен Кыргызстандын жарандары, белгилүү кызматта турган адамдарды чечүүчү мындай кол койгон адамдарды жоопко тартып, алардын дагы каржы өндүрүү канчалык реалдуу? Менин оюмча чын эле күнөөлүүлөрдү жоопко тартуу бул саясий, моралдык планда абдан маанилүү. Анан эми алардын канча мүлкү бар, жок болсо мындай кустурганда деле чыкпайт да. Аз да, баары бир ал кетирген зыяндын ордун толуктай албайт. Биринчи кезекте моралдык планда
саясий планда бул абдан маанилүү. Мен бүгүнкү бийликке да кеңеш айтат элем да. Бир ишти бүтүрүп алып, анан кийинкисине өтүш керек. Көп фронтто бир убакта күрөшпөш керек. Мисалы, эгер биздин башынан эле кумтөрдү улутташтыруу боюнча планыбыз болсо, кумтөрдү улутташтыруу планыбыз. Европаны сылап сыйпашыбыз керек эле. Алар менен жаңы жылдашпайт. Американы, ой, жакшы сизден өткөн жок, сүйлөшөбүз деш керек эле. Анын ордун эмне кылдык? Камчы Көлбаевка болушуп, президентибиз Американы сындады. Эки жүздүүсүңөр, силерде демократия жок, демократияны Кыргызстандан үйрөнгүлө деди. Райымга болушуп, мен аташтырып алышым мүмкүн, анан Райымга болушуп, Камчы Ташиев Американы дагы сындады. Эки жүздүүсүңөр, Шадиев качып жүрбөйбү, андан көрө ошону бизге бергиле деп, мындай Америкага катырылдык. Эми Америка Россияга эметип атат эмне? Тиги акыл үйрөтүп, замечание берип, санкцияларды коюп атат. Эми айтса, айтып коюптур, эск алабыз, урматтуу Кошмо Штаттар, көрөбүз деп коюп, өзүбүздүн ишибизди кыла бербейбизби? Кумтөрдү алабыз деп турганда, аларга өзүбүзгө каршы буруп эмне кылабыз? Мына азыр Канада менен Великобританиянын өкмөтү тынчсызданганын билдирип атат. Мен ойлойм, эртең да Евросоюз туура эмес кылып атасыңар деп айтат. Эч убакта, бир чоң проблеманы чечем десең, башка проблемаларды кийинкиге калтырып, кезек-кезеги менен чечиш керек. Мен бул жаш балдардын катасы ушул деп билем да. Эми жок жерден мындай ички проблемаларды дагы түзбөш керек. Мисалы, Максат Ажыны камай коебуз деп динчилердин бир бөлүгүн өзлөрүнө каршы буруп алды. Ал басылы электе казиночо коебуз деп калгандардын өзүнө каршы настрой этип алды. Эми чек ара маселелери тигил бул боюнча мындай айтпай эле коеюн да. Бирден чечиш керек. Бирден өз эреже ошондой да. Анан баарына киришип бардык жерден чыр чыкса баса албай каласың да. Эми кумтөр темасына кайтсак, мындан кийин эми бийлик кандай саясат жүргүзүш керек? Эми улутташтыруу саясатын азыр сиз дагы кубаттап атасыз, муну кубаттагандар дагы арбын. Мындан кийинки этаптар кандай кетиш керек жана бийлик болду эми кумтөр толугу менен улутташты, элдин кызыкчылыгына жооп берет деген деңгээлге канча убакта жетишибиз мүмкүн? Менин оюмча ушул 3 айдын ичинде. Азыркы мына жогорку кеңеш кеткенче жанагы улутташтыруу боюнча мыйзамды кабыл алып берип кетиш керек. Ошонун негизинде мыйзам даярдалып, кийинки парламент же ушул парламент сентябрларда кабыл алып, мындай муну кечиктириштин кереги жок да, улутташтырып өзүбүзгө алышыбыз керек. Бул мыйзамдуу жолу. Эч эл аралык сот бул жерде мындай кыңк эте албайт. Мен официалдуу мындай билдиргим келет: Ата мекен партиясы президентти, өкмөттүн кумтөрдү улутташтыруу боюнча аракеттин толугу менен колдойбуз жана ийгиликтүү болот деп ишенебиз. Ан үчүн баардыгыбыз ынтымактуу болушубуз керек. Баардыгыбыз бир максатты көздөй умтулушубуз керек. Кумтөр маселеси бул акча маселеси гана эмес, бул улуттук ар намыс, кадыр барк маселеси деп мен билем. Бирок агай ушул кумтөрдөгү кенди абалды ийгиликтеген мамлекет комиссиянын жетекчиси депутат Акылбек Жапаров центр менен кайра сүйлөшүү мүмкүнчүлүгүн да айтып кетти да. Кайра сүйлөшүү барып калышыбыз дагы мүмкүн бир вариант катарычы. Кайра тил табышып калсак кандай болот? Эмнелерди эске алышыбыз керек? Анткени буга чейин баягы абай маселе көтөрүп, центр менен бирок кайра эле келишип кеткенбиз да. Болбойт кайра келишкен. Кайра сүйлөшүүгө барып калышса, биз эмнелерди эске алышыбыз керек анда? Келишимде эмнелерди өзгөртүш керек? Реалдуу эмеспи? Мен ойлойм, биз или капитуляция, или национализация дегендей национализацияга барышыбыз керек. Анан мушташка киргенде утам деп барыш керек да. Анан жарашып алам десең, тиги эч ким тиги жакты элем да сүйрөп кабыл албайт да. Анан до конца деген сөз пайда болду го, э? Мен ойлойм, ушул ситуацияда ушуга колдонобуз биз до конца барышыбыз керек. И ушуга
колдонунда турган сөз да до конца. Оразгүл. Ошол айрым маалыматтарда азыр эртең мененки маалыматтар боюнча депутат ошол бийлик акыркы кезде көп сынайып жүргөн депутаттар Момбеков анан Жанар Акаев да суракка чакырылды деген маалыматтар чыкты. Анан бул сурактар жана камоолор ушул кумтөр ишинин шылтоосу менен саясий оппоненттерди тазалоо аракетине айланып кетпейби? Ошондон сак болуш керек. Айып негиздүү болуш керек. Ал жасалма болбош керек. Анан укук коргоо органдарынын мотиви дагы бийик мамлекеттик кызыкчылыкты коргоо, мыйзамды коргоо болуш керек. Өзүнүн саясий кызыкчылыгын коргоо болбош керек. Ал эми мен сиз айткан мырзалардын чакырылышы, алар балким күйөө катары да чакырылышы мүмкүн. Мүмкүн. Депутаттар булардын позициясы белгилүү, билебиз, мөңгүлөр боюнча мөңгүлөрдү коргоп добуш беришкен. Ар дайым айтып түз позицияда келе жатышат. Түшүнүктүү. Бири. Ошол Кыргызстан кумтөрдү толугу менен өзүнө өткөргөндөн кийин бүгүн мурдагыдай кылып кайра иштетип кете алгабы же дагы деле ошол талап тоноочулукка жол берип кетиши мүмкүнбү? Ушундай дагы ойлорду айткандар бар да. Мамлекеттик иштердин кейпинен тынчтанып атканбыз. Туура. Аны биз алсак менин фамилияларын айтпайм, биз ошо билебиз кимдин таасири бар экенинчи. Ал жерге алар сатып алат да тигил бул кызматтарды, материалдык баа. Баарын эле кыргыздар кымбат баада ушул жерге сатабыз деп кезекке туруп калышат. Меникини алып койгула, меникини алып койгула депчи. Мына ошентип эле мындай урдалып кетет. Бул коркунуч бар. Бул коркунуч бар. Ошондуктан мунун жолун табыш керек. Балким ошол кыргыз азаматтарга бериш керек болбосо башка эл аралык компания жалдап алыш керек. Башкаруучу компания. Алар башка мурункулардай болуп башкара берет, бирок акча мунун 1 миллиард акча сырткага кетип турган да, 1 миллиард доллар акча сыртка кетти. Мына ошол сыртка кетпейт, биздин эсепке келип түшүп турат болгону. Эгер кыргызга ишенбейбиз десек, анда биз эл аралык тажрыйбасы бар менеджмент команданы чакырышыбыз керек. Конкурс жолу менен. Айжина, сиз жогоруда айтып кеттиңиз, мурунку өкмөт башчы Сапар Исаковдун кол койгон келишими опурталдуу болгон деп. Эгерде ошондой болсо эмнеге азыркыга чейин ага иш козголбой келет? Аны мен билбейм. Мына мен түрмөдө жатып, түрмөдөн кат деп интервьюларды бергем, кийинки деп болуп чыкты. Мен ошондо айткам тиги Сооронбай Жээнбековго кеңеш, могул каталарды кетирбе, бооларды оңдобо депчи. Ошол кеңештер бүгүн деле актуалдуу болуп турат. Түшүнүктүү. Анан эми азыркы учурда мына камоо иштери башталды десек болот. Балким эми аны эми сурак үчүн камалып атат. Балким тергөө бүткөндөн кийин дагы чыгышы мүмкүн. Бул учурда коомчулук кандай реакция кылышы мүмкүн? Себеби мына анын ичинде өзүнүн тарапташтары бар, саясатчылар дагы тууралуу дагы сөз болуп атат. Балким Бабановду дагы мисал келтирсек болот. Коомчулук бул кырдаалды кандай кабыл алыш керек? Биринчиден айыптоо негиздүү, мыйзамдуу жана олуттуу болуш керек. Кээде чын эле мыйзам бузулганы болот, но анын үчүн тиги отургузуп коюш сөзсүз эмес. Эгерде оор кылмыш кылып бул сыртта жүрсө, тиги менен сүйлөшүп коет, муну менен сүйлөшөт, документтерди жок кылып коет же качып кетет десе камаса болот да. Анан ошон үчүн жана үч шартты караш керек да: оордугу, негиздүүлүгү, мыйзамдуулугу. Болбосо эл сезип турат, эл билип коет тез элечи. Нааразычылык күчөйт, нааразычылык күчөйт. Эми ал жагын эске алыш керек. Эң негизгиси, мен күнөөсүз 3 жыл отуруп чыккан адаммын да, мен толугу менен акталдым, толугу менен. Катары билем да. Өзү түрмөгө барган жакшы эмес. Бирок күнөөсүз барып калган 10 эсе жаман да. Анан ошон үчүн мына ушул камалып аткан адамдарды дагы, анын үй бүлөлөрүн дагы ойлошубуз керек. Балким алар эртең акталып чыгып калат. Туурабы? Ошон үчүн алдан аларды күнөөлүү деп, анан кереги жок болсо деле баарын барып камай берген, кереги жок, анын үстүнө
Камчы Акмырза айтпады эле. Гекенбизде 90 эле койко эмес бар экен, толуп калды депчи. Анан барын камаса орун деле жетпейт ал жерденчи. Ошондой, менин позициям ошондой. Анан эми бул кумтөр өзүңүз айткандай көптөгөн мисалы өкмөт башчыларындагы башын жеген бир өзгөчө эмеге кооптуу бир жайга дагы айланып жүрдү учурунда. Анан эми азыр кырдаал өзгөрдү. Кыргызстан үчүн мындан ары эми кумтөр канчалык бир приоритеттүү кем болуш керек экономикалык көз караш менен караганда? Эми бюджетти да азыр эки көз караш менен карайбыз, кумтөрдү кошкондо, кошпогондо деп. Алгылыктуу мындай кадамдар, стратегиялык аракеттер кандай жүрүш керек кумтөрдүн айланасында байланышкан Кыргызстан экономикалык жагдайында? Жакынкы жылдары кумтөр кыргыз экономикасына салымы чоң болот, маанилүү болот. Биз бүгүн абдан кыйын абалдабыз. Ошол кыйын абалдан чыгып кетүүгө бизге мүмкүндүк берет. Мөңгүбүз талкаланса да, эмне болсо дагы сыртка чыгып кетип аткан акчаны Кыргызстанга буруп калтырыш керек. Кырдаалдан биз ушундай жол менен гана чыга алабыз. Бул боюнча азыр бийликтин кумтөрдүн тегерегиндеги позициясын улутташтыруу аракетин колдой турганыңызды айттыңыз. Мисалы, процессти, мисалы эми толук улутташтырууга чейин дагы жетпей калуу ыктымалдуулугу барбы? Кандай тобокелчиликтерди биз эске алышыбыз керек? Себеби ушул көздөлгөн долбоорлор ишке ашпай калган практика бизде көп эле. Мындай да мен айттым го, өкмөт эгер бир ишти максат кылып койсо, ошого жете турган жолду, анан кыла турган иштердин баарын эле шардана кылып айта бербеш керек да, сырын ачыпчы. Анан буйтап барып жетесиңдер. Ошон үчүн азыр өкмөттүн биз сүйлөшөбүз, анан көрөбүз деп аткан сөздөрүн мен мындай олуттуу карабайт элем да. Балким алар маневр кылып эле мындай тиги жоот куруп атат, тиги эл аралык сотту башка нерсени коюп атып сүйлөшөбүз деп анан даяр болуп алып туруптар, сөйтип бир күнү алып коебуз. Мен эми секретти ачкан жокмун, анын баары эле билет да. Мен муну элдер түшүнсүн деп атам да. Эгер өкмөт көрөбүз, анан сүйлөшөбүз десе, алар кылтыңдап соодалашып, жең ичинен соодалашат дегенди ойлобо. Балким бул просто маневр. А балким чын эле ошондой ниети болсо, аны жыйынтыгында көрөбүз. Анан ушундай сүйлөшүүлөр ушундай жүрөт да. Түшүнүктүү. Өмүрөшкөч, сизге ыраазычылык айтабыз. Бир саат келип, кумтөрдүн тегерегиндеги акыркы жагдайлар боюнча маек куруп бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, биз бүгүн кумтөрдүн айланасындагы маселелер, анын ичинде кечээ 31 майда суракка чакырылып, айрымдар 2 айга чейин, айрымдар 48 саатка камалган саясатчылардын тиешеси жана кумтөрдүн мындан кийинки анын тегерегиндеги чечимдер кандай болуш керек, ушуга байланышкан маселени Ата Мекен партиясынын лидери, саясатчы Өмүрбек Текебаев мырза менен талкууладык. Муну кайталап сиздер Facebook баракчабыздан дагы көрсөңүздөр болот. Эмки бирде көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар. Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар күн сайын 5+1. Саясат, коом, экономика, дүйнө жаңылыктары, маданият. Күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00 60 мүнөт түз эфирде.